Умрага баргандар бул тууралуу сөз кылышпайт, айтышпайт деле. Бирок негизи ысыктан, биздин муздак аба ырайдан ысыкка барганда сөзсүз ооруп калуу коркунучу бар. Ооруп калбаш үчүн алдын ала эмне кылабыз? Алгач дуба кылабыз. Күнүгө көп суюктук ичиңиз. Замзамдын температурасына карап таап аласыздар, эске алыңыз. Ашыкча майлуу тамактан алыс болуңуз. Кондиционер катуу иштегендиктен, үшүп калуудан сактаныңыз. Түнкүсүн жакшы эс алыңыз. Дайыма жаныңызда антисептик, нымдуу салфетка алып жүрүңүздөр. Баарын бир күндө кылууга шашылбаңыз, күчүңүздү үнөмдөңүз. Намаздан кийин сөзсүз эс алыңыз. Баш ооруу, ич ооруу, ушул сыяктуу жеке ооруларыңыздар бар болсо, алдын ала дары дармектерди бул жактан алып кетүүнү сунуштамакчымын. Видео пайдалуу болсо, лайк басыңыз, башкалар менен бөлүшө кетиңиздер, бизге катталыңыздар. Умра кийимдерин бизден түрү менен таба аласыздар.